Туугандар, жалпыңыздарга Бишкек шаарынан жалындуу ысык салам айтабыз. Chevrolet Spark, 2020 жылы чыгарылган, бир объем, автомат коробка, бензин. Билесиздер, 3 күн мурда контейнерден түшкөн. Бүгүн буюрса 15 число, биринчи ай, 2024 жыл. Бишкек убактысы боюнча түшкү саат 3 болуп калды, 2-3 чамасы. Бүгүн растаможка кылып, машинени чыгардык. Буюрса, сатууга коюлду. Сырты боюнча көрүп атасыздар, полный родной краска. Анча мынча кемчиликтери бар, могу окшогон кемчиликтери бар, момундай точкалары бар. Дагы кайсы жеринде бар? Анча мынча момундай точкалары бар. А бул кетет экен, а булар кетет экен. Так, сырты боюнча анан дагы кайсы жеринде? Буларды полировкада кетет. Анан бамперинде момундай анча мынча царапина, эми краскасы эле көчүп калган. Жанагы Горкийдеги мен машина жасатчу детейлинг центр бул жака жылыптыр. Машинени бүгүнкү эртең менен ушул процесс, растаможка процесси, бул боюнча полный видео обзорду эртең көрөсүздөр. Анан машина сатууга коюп атам. Бул жака азыр полный химчистка, полировка, в общем, полный жасап берет. Ичин жылтыратып жасайт, как завод кылып. Мотор жакты жууп тазалайт. Анча мынча момундай жерин ошо неме менен, краска менен жабып берет. Анан полный полировка кылып берет. Ичин дагы чекчейтип жууп тазалап берет. Мунун ичинде диска бар эле, диска көрүнбөдү да. А диска бар экен артында. А, калпакты айтасызбы? А, калпак. Онун ичинде да болуп тур бош. Стоп чечкен окшойт да. Так, арты боюнча, туугандар. А, номердики. Номердикү? Ооба. Арты боюнча полный таза. Казан жактары таза. Могуларын полный, кыскасы, чики чики кылып, азыр кандай акыбалда көрсөңүздөр, буюрса, ким ала турган болсо, полный жасатып беребиз. Буюрса, 3 күндө даяр болот. Келип көрсөңүздөр дагы болот. Эгерде алуучулар болсо, өзүм алып келип көргөзүп кетем. Ичи боюнча, ички салон боюнча көргөзүп коеюн. Алдыңкы эки айнек көтөргүч электрический. Мынакей, электрический. Бул жагында антизанос бар, подогрев руля бар. Анан пробеги 104 000 болду, башка эч нерсеси жок. Автомат плюс типтроник. Химчистка кылып, полный сиздерге өткөрүп беребиз. Мотор жагы боюнча дагы көргөзүп коеюн. Бисмилла. Мынакей, мотор жагын көрүп атасыздар. Полный жууп, кыскасын айтканда, энеден туулма баладай эле кылып чыгарып берет инилерибиз. Анан баасын айтып коеюн. 7500 доллар. Анан бир дагы 100 доллар сүйлөшсөк болот. Көрүңүздөр, 2020. Парктрониги бар экен. Парктрониги бар экен даже. Ушундай, буюрса, мен WhatsApp номерин коюп коем, байланышка чыга бересиздер. Ийгилик барыңыздарга.